Могуну бир көрүп койгулачы. Ишенесизби, мен акчаны аябай көп тапкан тааныштарым көп. Ошолорду мен аябай бактылуу деп деле айта албайм. Ар бир адам өзүнө суроо бериш керек да: сен бай болгуң келеби же бактылуу болгуң келеби дегенчи. А бактылуулук только байлыкта эмес да, бул гарантия да. Көп нерсени тандайсың. Любой адам өзүнүн өлүм төшөгүнө жатканын бир элестетсе и бир баягы Америкада госпиталдарда иштеген аялдын бир китеби бар экен. Ошо өлгөндөрдүн астында жана акыркы туугандары жок болот го, ошондо болгондо акыркы сөздөрдүн жанында туруп, баягы акыркы сапарга узатып аткан профессиясы ошондой экен да. Ошондо адам бирөө дагы айтпаптыр да эме депчи: «Бул ишти кылган жокмун, мынча байыбай калдым, мындай болбой калдым», — деп эмес. Ошо жакындары менен аз убакыт өткөргөн ошол маселе экен да баарында элечи. Ошо кап, мен жакындарыма көбүрөөк убакыт бөлгөндө, эгер артка кайрылса, мен ушу жакындарым менен көбүрөөк убакыт өткөрмөкмүн депчи.